мынакей барлығы бар, мынакей азыр төлдөөлөр, мынакей төлдөөлөр булар. Biz talağa arğandan bular barıp turup güzge çeyin özünün emesinde, prosesinde çoğuyup oturup emdi жылы may ayda şuna qoңuz bolup dayar boluştu. Kayra biz may ayının 20'ında gelip terip gelip daha şu prosesde жүргүзüyor. Bu ошол түгөөсү жибек курттарынын жумурткаларын жок кылуу максатындагы терip багып ошол эме аткан иш эмебиз. Бул кооздулда коңуздар токой үрөөнчүлүк лабораториясында багылып көбөйтүлүүдө. Карышкыр лакап атына конгон коңуздар түгөйсүз жибек көпөлөктөрүнө каршы күрөшөт. Бир коңуз күнүнө 200гө чейин малак курттарды жеп жок кылат. Түгөйсүз жибек көпөлөктөрдүн эме курттары. Ушу менен азыктандырабыз буларга. Андан кийин ичине буларга суу себебиз. Дулда коңуз лабораториялык шартта тез көбөйөт. Бир коңуз 100дөн 650гө чейин жумуртка коёт. Алар май айында талаадан терилип келинип, лабораторияда чоңойтулуп, кайра зыянкечтерге каршы токойго коюу берилет. Түгөйсүз көпөлөөнүн кристенциялары жүрөт мында. Ушулар менен азыктанып, ары көбөйүп кетет да булар. Ошон үчүн издеп баятын ошол жерден алып келип кое бердик. Бар экен ошол азыр кое беребиз азыр. Малактар көп экен бул жерде, Ооба, ушулардан азыктанат да, булар дайсы да көбөйүп кетет. Каралма токой чарбасы түгөйсүз жибек көпөлөктөрүнүн зыян тартып жатканы боюнча кайрылуу түшкөн. Ага ылайык токойлорду коргоо жана сактоо станциясынын адистери зыянкечтерге каршы күрөшкөн, коңуздарды талаага кое бергени келишти. Кооздуулдак, колосома, краситель пахучий деп коет. Малак куртты жейт. Бир күндө 1-3-гө 300гө чейин малак курт жейт. Мына булар азыр өздөрүнүн тамак издейт дагы жер астына кетет. Тукумдары быйылдан кийинки ошо коңуз болуп чыгат. Аябай көп немесе. Коңуздарды мына адам путу баспага, мал тебелебеген коргондордун ичине төгүшүбүз керек. Ошо как раз ошо шартты аткарып, азыр мал аралабаган жерге төктүк. Насип кылса быйылдан ушул жерде көбөйөт деген үмүтүбүз бар, оюбуз бар. Азыр эми ушу дагы башка бир токой чарбаларга бөлүнгөн немелерибиз бар. Аларды алып барып төгөбүз. Ооба, эми токойдун эле илдети көп. Зыянкечи көп. Бул жаңак токойунда шире касел түшүп кетет, тилия деп. Анан ушу жибек көпөлөгүнө жабыркайт. Долонолор жылмакай тарыгыш деген зыянкеч бар. Ошондон жабыркайт. Азыр жамгыр жаап, аба салкын болгондугунан байкалбай турат. Күн ысыганда жалбырактар уже кызарып, күйүк сымал болуп, түсүн өзгөртө баштайт. Ушундай немелерге каршы күрөшүп, токой чарбанын адистери менен биргеликте булар сигнал берет, ушундай жерде, ушундай жерибизде ушундай дарт түштү, же болбосо жабыркап атат, аныктап бериле деп. Илгери билесиздер да, самолет менен химикат чыгат эле. Ошол химикат ушун дагы өлтүрөт да. Бул ал химикат пайдалуусун дагы, пайдасын дагы өлтүрүп кетет. Ошон үчүн химикатка тыюу салып, ошо пайдалууна коет да. Мына пайдалуу энтомак бул терип жейт. Ошол ушундай өтүп атат. Азыр мына немени дарылаштын дагы, жанагы сличип дагы ошонун азыркы биологический препараттар бар. Аны дарылаш үчүн мурун биз аэрозол менен дарылайт элек. Колодо аэрозол деп коет эле, түтүн каптап кетет эле. 1 километрге чейин. Ошону тыюу салгандан кийин азыр биздин күчүбүз ченелжен айттык го. 15 метрлик шаңга менен чачып дарылап атабыз. Бул өтө эле мүмкүн эмес токойда. Ал ошонун ордуна холодный аэрозол деген чыккан экен заманбап. Ошону ала албайт. Ошону алсак бизге да мурдагыдай мүмкүнчүлүк болот эле. 80 метрге чейин кетет экен. Ошондой биопрепараттарды дарылаган. Кыскача да. Учурда Жалал Абад облусунда 11 гектардын тегерегиндеги токойлор түгөйсүз жибек көпөлөктөрүнөн жабыркап турат. Алар 300-дүн тегерегиндеги мөмө дарактын түрүнө зыян келтиришет. Тилекке каршы аталган зыяндуу заттарды 100% жок кылуу мүмкүн эмес. Бирок токойлорду коргоо жана сактоо станциясы жыл бою алдын алуу аракеттерин жүргүзүшөт. Кыштан баштап эле иш алып барылат да. Биринчи кол менен жумуртка жазыкчалары терилет. Жумуртка жазыкчалар терилип, аны жок кылуу иштери болот. Андан кийин малак курттары чыкканда аларга каршы биологиялык препараттар менен, техника менен чачуу иштери болот. Андан кийин ушул колосомага берилет. Андан кийин жанагы чымындар кое берилет. Бир эле ушу түгөйсүз жибек
көпөлөктөрүнө каршы 5-6 иштин түрүн жүргүзөбүз да. Азыр жана айтып кеткендей, токой зыянкечтери аябай көбөйгөн. Бул мала курттан кутула албай атсак, азыр вишневый слизистый пиличик деген бар. Ал дагы аябай көбөйгөн. Алар көбүнчө бизде долоно токойлоруна түшөт. Долоно токойлорунун жалбырактарын жабыркатып, курап калуу коркунучуна алып келет ал дагы. Ага дагы ошо биздин станциянын кызматкерлери бир техника менен, аппараттар менен, чачуучу аппараттар менен дарылар чачылат. Маалым болгондой, токойду химиялык дарылоого тыюу салынган. Мындан улам адистер биологиялык жол менен гана зыянкечтерге каршы күрөшүп келишет. Асель Сыдыкова, Шерзат Эгембердиев, Регион телеканалы, Жалал Абад.